Салам, достор, менин каналыма кош келдиңиздер. Сиздер менен Асель Жэналиева, Сайбера Wellness компаниясынын бизнес партнеру. Бул видеодо сиздер менен өзүм жана өзүмдүн үй бүлөм, балдарым колдонуп аткан витаминдер менен бөлүшөм жана менин бул продукциядан алган тажрыйбам чоң, и мен толук айта алам бул продукцияны кайсы возрастта кандай ичсе болот и кандай результаттарды аласыңар. Мага жакканы, Сайбера Wellnessтин продукциясына мен толук ишенем, анткени бул продукциялардын производствосун өз көзүм менен көрүп, кантип ушул продукциялар чыкканын, кайсы жерден кандай чөп чогулганын, баарын өз көзүм менен көрүп келгем десем, жаңылбаймын да. И мен сиздерге азыр Сайбера Wellnessтин эң көпчүлүк адамдардын, көпчүлүк балдардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон төрт продукция менен тааныштырамын. Бул продукциялар Витамама сериясына кирет, и булар эмнеси менен айырмаланат, эмнеге берилет, ушул тууралуу айтып беремин да. Эң биринчи продукт бул Витамама сироп да. Бул сироптун составында шиповник бар жана чабрец бар. Бул сироп баланын иммунный системасын көтөрүп, организмде воспалительный процесс снимать эткенге жакшы жардам берет. Шиповник жанында чабрец бар болгондуктан, бул баланын отхаркивать эте турган системасын калыптап, эгер бала жөтөлүп атса, простуда болуп атса, бат айыкканга шарт түзөт. Мага жакканы, бул продукция 100% натуральный, эч кандай зыяны жок, составында химикат, антибиотик, синтетический красительдер жок. И бул продукцияны балдарыңыздар ичсе, мен кышы менен оорубайт дегенге да толук мүмкүнчүлүк бар экенин айтып берем. Менин тажрыйбам чоң болгондуктан, мен үй бүлөм ичип, балдарым ичип, колдонуп жүргөнүн көргөндүктөн, менин азыркы күндө клиенттерим дагы, айлана чөйрөмдөгүлөр менин балдарымды көрүп да ушул продукцияларды көп менден сурашат да. Анткени бул продукцияны мен мынтип айтамын да: биздин витаминный комплекстерди ичкенден кийин сиздердин балдарыңыздар тердесе, кийимдери жуунтканда балдарыңыздар кайра витамин жыттанбайт дейм. Анткени бул продукциялар натуральный болгондуктан, бул организмиңиздерге сиңет дейм. Экинчиден, натуральный тастыктай турган нерсе, бул витаминдерди, биздин продукцияны ичип атканда балаңыздардын мочасын, даже сийдигин карай турган болсоңуздар, ал сары болуп, кайра ошол жыт чыгарбайт. Бул экинчиси. Үчүнчүсү, балаңыздар биздин витаминдерди ичип атканда тилин сундурсаңыздар, ал краскага окрашиваться этпейт жана организмде денесине бир нерселердин баарын чыгарып, аллергия вызывать этпейт. Анын баарына жакшы жардам бере турган, тастыктай турган нерсе бул продукциялардын составы, то есть 100% натуральный, экологически чистый десем, толук айта аламын да. Эми менин арсеналымда төрт витаминный комплекс турат. Биринчиси бул чабрец, шиповник бар сироп. Бул иммунитетке, воспалительный процесске эң сонун жардам берет. Бул продукцияны 3 жаштан өйдө карай бир чайный ложкадан, 3 жашка чейин болсо, 1,5 жаш болсо жарым чайный ложка, 1,5дан ылдый боло турган болсо бир жарым чайный ложканын жарымынан дагы эки маал, үч маал берсеңиздер, сонун жардам берет да. Бул воспаленияга, иммунитетке. Экинчи продукт дагы сиздин балаңыздын иммунитетиңизге жардам берет. Мунун составында моундагыдай карасаңыздар, дрожжилерден турат. Дрожжилердин баары шоколадга обволакиваться этилген. Шоколаддын ичи топинамбур деген чөптөн турат. Топинамбурдун бирден түздөн түз функциясы бул иммунный системаны көтөрүп жана сиздердин кишечный микрофлораны, балаңыздыкын калыптаганга жакшы жардам берет. Көпчүлүк учурда биз именно кишечникке көңүл бурбагандыктан, биз балдарыбыз кайра кайра ооруйт, дисбактериоз болот экен да. А Топивишка деген продукцияны баланы дисбактериозунан сактап, кишечник калыбына келтирип, витаминно минеральный баланс жакшы сиңип, иммунный системасын көтөргөнгө жакшы жардам берет. Айта кетчү нерсе, биздин 80% иммунный системабыз биздин кишечнигибизде жайгашкан. Канчалык балдарыңыздар оорубасын десеңиздер, антибиотик, химический витаминдерди бере турган болсоңуздар, кишечнигине көңүл буруп туруңуздар. Анткени кишечный расстройство болсо, силер берип аткан витаминдер текке кетет. А Сайбера Wellnessтин продукциясы сиздин иммунитетиңизди көтөрүп жана кишечный микрофлораңызды нормализация келтиргенге сонун жардам берет. И топинамбур жөнүндө, өзү анын функциясы жөнүндө негизи көп нерселерди айтса болот да. Бул топинамбур деген чөп земляная груша деп коет экен. Бул жердин ичинде картошка сыяктуу өсөт экен. И бул функциясы боюнча, мындай айткандачы. Кандай десем, мындай эң прям, мындайчы, рекордсмен деп айтсак болот да. Анткени бул и гемоглобинди көтөрөт, и мунун составында кальций содержать этет экен, составында йод содержать этет экен, составында иммунитетти көтөрө турган ферменттер содержать этет экен, воспалительный процесс снимать этет экен, хром, железо деген сыяктуу минералдардын баары тең бар да. И бул продукция силердин балаңыздын аппетитин ачат, активный, энергичный болуп өскөнгө сонун жардам бере турган продукт. Балыктын майы жөнүндө менин видеолорума карасаңыздар, көптөгөн видеолорду табасыздар, өзүнчө даже тапкан. Бул балаңыздын зрениясы, мээси, жүрөгү, иммунитети бул балыктын майынан турат. Канчалык балдарыңыздар акылдуу болсун, эске тутунуму күчтүү болсун, зрениясы курч болсун десеңиздер, анда балыктын майын берсеңиздер, жаңылбайсыздар. И мундагыдай да сонун продукция бул витаминка. Аты эле айтып тургандагыдай, мунун составында 11 түрлүү витамин бар да. Бул витамин полностью иммунный системасына жана организмге жетпеген витаминдерди восполнять этет да. Мага жакканы, мунун составында D3 да бар, Е дагы бар да. То есть баланын кожасына жакшы жардам берет да, аллергия деген нерсени жок кылат. Анткени булардын баарынын составында топинамбур бар, а топинамбур кишечный микрофлораны нормализация келтиргендиктен, силердин организмиңерди, иммунитетиңерди көтөрүп, организмде аллергенди жокко чыгарат. Кененирээк маалыматты менин WhatsApp номериме кайрылыңыздар, мен силерге жол жобосунун баарын айтып, түшүндүрүп берем же комментарий калтырсаңыздар болот. Сиздер менен Асель Женалиева, Сейбирон Wellness компаниясынын бизнес партнеру.